Бүгүн биз ушул Үч Терек айылында спорт комплекс курулуп атат. Мына ошонун пайдубалын мурада туруп атабыз. Эң негизгиси, бул идея жаштардан чыккан. Ушул эл бир спорт зал болсо, элдин бир ден соолугу жакшы болсо, жаш балдар ойносо деген идея менен чыгып, коомдук ишмер Артыкбаев Осмонго барып кайрылышкан. Ошондой эле жаштар өздөрүнчө да чогулуп, өздөрүнчө акча чыгарышып, спонсорлорду табышкан. Эң негизгиси, Артыкбаев 1 250 000 сомду ушул акча каражатын бөлүп берген. Ошо азыр Анарбек айтып кеткендей эле, мына майда башталган бул. Майдын 5инде капсуласын таштап, жаштар ошо өзүбүз темилге көтөрүп сурандык эле. Осмонбек Артыкбаевка кайрылсак, ошо 1 200 000 бөлүп берди. Калганын ошо айылда жаштар, аксакалдар кылып, ашар жол менен бүтүрөлү деп. Мына пайдубалы 1-2 күндө бүтөт, кудай кааласа. Ушу болгон аракетибизди жасап атабыз. Мына Токтогулдан, Кызыл Курандан келип иштеп атышат балдар. Ошо кудай кааласа, башталышы жакшы. Ушу келечекке бир нерсе тургузалы деп, бизден кийинки муундарда ошо спортсмендер чыксын деп ушул нерсени баштап атабыз. Кудай ушу Осмонбек Артыкбаевич ушу кудай ушу эки кичине спонсор болуп жардам берип атат. Эми калган каткан ушул эл журт менен. Кудай кааласа, ушундай болуп иштеп турса, быйылкы бир октябрь айларына ушинтип темп менен кете турган болсо, ушул спорт комплекси бүтүп калышы мүмкүн. Жардам берсе, кудай кааласа, бүтүп коюшубуз мүмкүн жакында.